Урматтуу жана кымбаттуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандарым, 12 айдын султаны болгон ыйык Рамазан айы баарыңыздарга куттуу болсун. Ушул ыйык Рамазан айынын урматына Аллахым өзүнүн мээримдүүлүгү, ырайымдуулугу менен жалпы момун мусулмандарга бейиштин баардык эшиктерин ачкан болсун, тозоктун баардык эшиктерин жапкан болсун. Аллахым өзүнүн мээримине, ырайымына, кечиримине, өзүнүн сүйүүсүнө, өзүнүн мухаббатына бөлөсүн. Ыйман аманат коомдук кайрымдуулук фонду ушундай ыйык Рамазан айында Аллах Тааланын үйү болгон, Аллах Тааланын дини сакталуучу, Аллах Тааланын дини таркалуучу медресебиздин айланасын заманбап кылып забор кылуу максатында ишти баштаган эле. Биздин март, жоомарт, берешен ага инилерибиздин колдоолору менен бүгүнкү күндө фундаментибиз бүттү. Бир берешен эжебиз Алланын ыраазылыгы үчүн 30 000гө дарбаза алып берди. Дарбазаны дагы усталарыбыз коюшту. Бүгүн усталар дубалын баштады. Кимде ким Алланын ыраазылыгы үчүн, Алла Тааланын мээримине, ырайымына бөлөнүү үчүн ушул ишибизге жардам берем деген болсо, жардам берсеңиздер болот. Аллахым баарыбызды жакшылыктын ачкычы, жамандыктын кулпусу кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.